Андай ойлор пайда болуш үчүн мамлекеттүүлүктү түшүнгөн кишилерден куралышы керек. Өкмөт дагы, жогорку кеңеш дагы, өлкө башчысымын деген киши дагы мамлекетчил кишилер болуш керек. Мамлекетчил дегенде баягы көкүрөк кагып эле баягы мен элди сүйөм, жерди сүйөм эмес. Мамлекетчил инсан деген государственник. Мамлекетчил деген инсан мамлекетти башкарууга, мамлекеттик структураларда болууга өзүн өзү даярдап, биринчиден табияттан ары жагынан тугулган, экинчиден өзүн өзү окуп, ошого даярдаган инсандар. Государственник деп коет. Бул мамлекетчил ишмер инсандар, алар туаса болот. Мына ошондой инсандардын дээрлик бүгүнкү күндө жоктугу. Мамлекетчил инсандар болсо, алар сөз таап чыгып кетет. Мына кезинде Жусуп Абдрахманов сыяктуу, Абдыкадыр Орозбековдор не деген будуң чаңдардын арасында кыргыз мамлекеттүүлүгүн сактап калып, сууруп чыгып кетишти. Болбосо бир эле учурда Түркистанга баш ийип, бир эле учурда Ташкентке, бир эле учурда Москвага баш ийип калган мамлекетти өз алдынча кылып чыгарып кетти. Эмне үчүн? Алар туаса мамлекетчил инсандар. Акча баарын чечет деген маселени биздин улут ойлонуп коюш керек дагы. Улуттун уюткуларын издеш керек. Бүгүн маселени акыл менен гана чечет. Ошону ойлонгон, ойлонууга кудурети жеткен, сабаттуу, таланттуу, тажрыйбалуу өкмөтүң да жок, жогорку кеңешиң да жок, президентиң да жок. Бүгүнкү күн менен алек. Мына караңыз. Кыргызстанды сактап калуу жөнүндө да 2 жыл башта уюм түзүшүбүз керек деп айттым эле. Бүгүн да ушундай кырдаал. Бүгүн Абылгазиевдин колунан балекет келбеген өкмөттү, бул Жээнбеков үчүн эле керек. Өлкө үчүн кереги жок өкмөт. Тез, ыкчам түрдө кетирип, акылы бар, мүмкүнчүлүгү бар, тажрыйбасы бар, мыкты эр азамат жигиттерди, кыздарды алып келип туруп, өлкөнү коргоп сактап калуу керек болсо, өзгөчө укуктары менен эл ишенимине ээ болгон өкмөттү кураш керек. Жээнбеков мени сактап калгыла деп кыйкырбаш керек. Улутту сактап калыш керек бүгүн. Мамлекет өлкөнү сактап калыш керек бүгүн. Бүгүн өлкөнү сактап калуу. Бул ыйламсырап отурган өкмөттүн колунан түк келбейт эч нерсе.